Мен жакында бир идеологияны сунуштап атам. Кыргызстан кылалат деген. Эгер өзүң өзүң ишенбесең, башкасага эч ким ишенбейт. Биз деле куда каласа, беспилотниктерди чыгарабыз. Биз деле эң күчтүү армия курабыз. Аз бирок саз. Дүйнөнү дүңгүрөткөн, сүрдөткөн армия курабыз. Өлкө өзүнүн өлкө болот. Ошого өзүң ишен. Өзүң ишенбесең, башка эч ким ишенбейт. Кыргызстанга сиз кызмат кылбасаңыз, биз кызмат кылбасак, башка эч ким күйбөйт. Мейли жакшадан болсун, бирок Кытайга биздин өнүккөнүн эмне кереги бар? Же Россияга, Америкага. Ошон үчүн өзүбүз мээнет кылалы, өзүбүз ынтымак бололу. Кудайым колдосун, коргосун, жолдосун. Эң аягында айтарым, бир адам 100 адамды куала алыптыр. Жалгыз өзү 100 адам качып кетип атат, бир адам куала алган, алдынан бирөө чыгып айтыптыр. Эсилер 100 экенсиңер, бул жалгыз экен. Ушинтип качпай, токтоп, топтолуп туруп, төпөштөп койбойсуңар десе, биз каяктан билели кимизди куалап кетип аткан деп коет. Эгер ынтымак болбосок, балекеттин баары ошол жерден башталат. Күчтүү мамлекет кайсыл? Бул ракетасы көп мамлекет эмес. Бул атом бомбасы бар мамлекет эмес. Күчтүү мамлекет адамдардын баштары, жүрөктөрү бириккен мамлекет. Географияны жакшылап үйрөнөлү, тарыхты жакшылап үйрөнөлү. Ушул жердин коңулуңда ар бир таш, койнунда ар бир карагай, шалбасындагы ар бир чөп биздин мойнундагы аманат. Жаратканым Кыргызстанды бар кылсын, жаратканым бизди жакшылыкка жар кылсын, жаратканым чөлдөрүбүздү шаар кылсын, жаратканым көк күрөгүбүздү намыс менен ар кылсын. Кыргызстан кыла алат. Анан кече англисче бир сөздү окуп алып, ушунчалык таасирлендим. You can do it. Keep going. Аябай маанилүү пасыл. Сенин колуңдан келет, бирок токтобо, кыла бер деген сөз экен. Китеп окуганда кандай окуш керек? Бир күн кирип 100 бет окуп коюп чарчап калбагыла, аздан баштагыла. Отжиманияны деле аздан баштап анан көбөйтөсүң го, турникте деле ошондой. Спортто деле ошондой, нагрузка бара-бара көбөйөт. Аздан окугула, бирок жаратканга жаккан иш бар. Кандай иш билесиңерби? Аз болсо да уланып турган иш. Жуманын аягында отуруп алып 2 саат окуп, анан 6 күн бош жүргөндөн көрө күнүгө 5 мүнөттөн окусаң ошол эффективдүү. Отжиманияны деле бир жатканда 100 жолу кылгандан көрө 10дон 10 жолу кылган эффективдүү. Ошон үчүн аз болсо да токтобой койгула. Колуңардан келет, токтобогула, жылгыла. Колубуздан келет, токтобойлу, жылалы. Куда каласа, өнүккөн Кыргызстанды куралы. You can do it. Салам достор, сиздерге эң акыркы үлгүдөгү заманбап смарт шакекче тесмесин, тагыраак айтканда акылдуу тесмени сунуштайбыз. Келиңиздер, жакыныраактан таанышып көрөлү. Шакекче бармак үчүн ыңгайлуу жасалгаланган. Ошол эле кезде ар кандай түстөрү бар жана дизайны эң мыкты үлгүдө жасалгаланган. Тесменин кутусунда болсо USB кабель жана зарядоочу куту бар. Bluetooth аркылуу атайын тиркеменин жардамы менен иштейт. Тесменин интерфейсинде саат жана Bluetooth байланта маалыматы көрүнүп турат. Ар бир тесме тарткан сайын тиркемеден көрүнүп турат. Ошол эле кезде 33 жолу тартканда 1, 66 жолу тартканда 1 жана 99га жеткенде 1 вибрация болуп, сизге эскертүү келип турат. Андан сырткары бүгүн канча зикир тарттыңыз, аны көрсөтүп турат. Ошол эле кезде тесменин интерфейсин оодарып алсаңыз болот. Мындан сырткары тиркеме намаздын убактыларын жана кыбланын координатын көрсөтүп берет. Смарт тесмеси ибадатыңыз үчүн эң эле ыңгайлуу.